Кыргызымдын баарына сыймыгысын элиңдин, намысыны туу туткан баатырысын элиңдин, сырдаш болгон дайыма жакынысын элиңдин, тайманбаган эр жүрөк жалгызысын эй элиңдин. Өмүр берсин, күч берсин, оомат берсин жараткан, таазим кылып суранам, аман болсун эй Камчаган. Бул дүйнөдө баарынан ата журтун сыйлаган, бул дүйнөдө эң ыйык энелерди сыйлаган, элиң берген ак бата кубат болсун дайыма. Менин сизге тилегим, жолуң болсун эй Камчаган. Өмүр берсин, күч берсин, оомат берсин жараткан, таазим кылып суранам, аман болсун эй Камчаган. Өмүр берсин, күч берсин, оомат берсин жараткан, таазим кылып суранам, аман болсун эй Камчаган, Камчаган. Кыргыз элиң сыйлаган кыранысын элиңдин, түндө чыккан күн сымал жарыгы бол жериңдин, эл турмушун ойлогон, күйүп элин ойлогон, башкалардан өзгөчө эл улусун эй элиңдин. Өмүр берсин, күч берсин, оомат берсин жараткан, таазим кылып суранам, аман болсун эй Камчаган. Өмүр берсин, күч берсин, оомат берсин жараткан, таазим кылып суранам, аман болсун эй Камчаган, Камчаган. Менин ой сезимиммен чыккан, акыл эсим жазылган. Кудай кааласа, мен Кыргызстанымды «Жети кадам» программа менен алдыга алып чыгам, туугандар. Өмүр берсин, күч берсин.